Биз Рыспай Абдыкадыровдун Жүрөк вальси чыгармасын аткарып беребиз. Адырдан өзүп алганым, ачылган кыз бар гүл мына, алтындай болгон өмүргө ардайым шаттык күн мына, алтындай болгон өмүргө ардайым шаттык күн мына. Kırandan üzüp alganım, kızık var gül mına, kırçımday bolgon ömürgö kılımdan şattık gül mına, kırçımday bolgon ömürgö kıramdan şattık gül mına. Güldürdün güldey türü var, güldürdün türün bili var. Güldögön jirgal turmuşta, güldürdü güldey söyü var. Güldögön jirgal turmuşta, güldürdü güldey söyü var. Мынакей урматтуу телегөрүүчүлөр, жогоруда эң сонун чыгарманы дагы угуп алдык. Чындыгында бул инсандын чыгарган ырлары ар бирибиздин жүрөгүбүздө сакталат. Бүгүн өнөр көрсөтүүсүнөн өзгөчө биз Рыспай Абдыкадыровдун ырлары, ошондой эле ар бир областтагы клубдары тууралуу сиздер менен кеп кылалы деп чечтик. Андыктан бизден алыстабай туруңуздар. Биз өзгөчө эл аралык Рыспай Абдыкадыров клубунун негиздөөчүсү, ошондой эле жетекчиси Султан Борошов агайыбызды атайын чакырганбыз. Саламатсызбы агай? Айтсаңыз, ушул клуб бүгүнкү күндө кандай иштерди аткарып атат? Деги эле 25 жыл болуп атат. Мынакей бул аралыкта сиздер эмнеге жетиштиңиздер, ошондой эле сиздер элден кандай бир мактоолорду уктуңуздар? 2019 жылы май айында, 11 майда тактап айтканда биздин клубдун негизделгенине уюшулгандыгына 25 жылдык болот. Ошол мезгилде улуу залка Рыспай Абдыкадыров өзү келип катышып, Жалал Абад мамлекеттик университетинде ошону негиздеп кеткенине мына 25 жылга жакындап келет. Ушул жылдын аралыгында биздин клуб эл аралык деген макамга ээ болуп калдык. Аны 11 мамлекетке 70 ден ашык жерде клубдун бөлүмдөрүн ачтык. Мына жакында эле Санкт-Петербург шаарында, Москва шаарында ушуларды өткөрүп келгенбиз. Эми мына 25 жылдыкка дагы ошол жака барып Россиянын көп жерлеринде, Америкада бөлүмдөрүбүз бар, Турцияда бар, Францияда бар. Ушундай кыскасы 25 жылдыкка ушундай алдыбызга коюлган максаттарды ишке ашыруу алдында турабыз. Эми эң негизгиси биз көзгө көрүнө турган 6 томдук энциклопедиялык жыйнагын чыгардык. Рыспай Абдыкадыровдун өмүрүн, чыгармачылыгын чагылдырган англис тилинде, Кытай, араб тилдеринде, латын арабы менен кетип атат да. Унун чыгарышы 25 жыл аракет кылды, ошонун жыйынтыгы ушу болуп калды. Андан ашык классикалык чыгармалар пайда болуп атат, арналган симфониялар жазылып атат, чет өлкөлүк композиторлордун. Кыскасы жакында дагы бир чоң музыкалык кантата жазылып атат. Азыр аны айтпай турайын. Жакында чоң ошонун ачылышы болот. Анан эң негизгиси мына ыйык турган биздин Жалал Абад шаарындагы курортко, санатория. Ошол жерге Рыспай Абдыкадыровдун эстелигин тургузайлы деп аракет кылып атабыз. Албетте буйруса көптөгөн жумуштарыңыздар, пландарыңыздар бар экен. Буйруса алдыда ишке ашырыңыздар дейбиз. Ошону менен чогуу сиз жетекчи, негиздөөчүсү катары эмес, мындай угарман катары Рыспайдын оондорун канчалык деңгээлде баалайсыз?
Мен Ырысбай Абдыкадыровдун өзүнүн колунда окуп калган студент болом да. Мен ошо жөнүндө жакында Кудай буйруса илимий статья жазып атам. Илимий кандидаттык диссертациям жакындап калды Кудай буйрусачы. Мен ошондо айттым, ошо Ырысбайдын ким экендигин, аны кыргыз музыкалык маданиятындагы киргизген жаңылыгы, өзгөчөлүгү, революциясы, ошону буга чейин 3 жолу республикалык илимий практикалык конференция өткөрдүк. Ошондо менмин деген окумуштуулар, композиторлор, музыкаветтер, ошолордун баары Ырысбайдын чыгармачылык өзгөчөлүктөрү деп илимий статьялар чыкты. Ошо бир чоң китеп чыгарып атабыз. Мен ошондо айтат элем, сиздин сурооңузга биз келечекте жооп беребиз болуш керек. Ырысбайды канчалык бийиктигине. Себеби заман өзгөргөн сайын, коом өнүккөн сайын, биздин маданиятыбыз кайра нукура элдик баягы жолуна түшкөн сайын Ырысбайдын деңгээли анын улам бийиктей берет. Улам бийиктеп биз үчүн мындай көктөө бир жанган жылдыздай келди да кетти Ырысбай деген сөз бар го. Ошондой болот деп ойлойм да. Бүгүнкү күндө ошол жылдыздай болуп Ырысбай Абдыкадыровдай болойлу деп атайын клубка мүчөлөр болгон биздин таланттуу инсандарыбыз дагы жок эмес, бар да бүгүнкү күндө. Ошол инсандар бүгүнкү күндө кандай ырларды чыгарып атышат, эле өзүнүн чыгармачылыгын алдыга кандай сүйрөп жатышат? Мен ошол сурооңузга 70ден ашык жерде бөлүмүбүз бар дебедикпи? Ошонун 11 мамлекетте. Ошолордун мүчөлөрү, клубтун мүчөлөрү Ырысбай Абдыкадыровго татыктуу. Ошолордун ичинде 3-класстын окуучу баласы 9-тоrodо бир бала ырдап чыкканда зал ыйлап отур. Карачы, бияктан адам ушундай тарталат экен да, өзгө кээ бирлер да. Же болбосо башка улуттун өкүлдөрү да ырдашып атат, скрипкага салып атышат, башка улуттун өкүлдөрү. Демек, мына бул 6 томдук китеп жаздык дебедим. Ошого 40тан ашык композитор, обончулар, композиторлор Ырысбай Абдыкадыровго арналган оондорду чыгарышты. Дал ошол мүчөлөрүнүн талантын анда эмесе жалпы телекөрүүчүлөр менен чогуу көрөлү. Çıkmasam bolup sanalar, çatımı vurulmasa da, katlayıp beni zamanım, katlayıp beni zamanım, çatımı vurulmasa da, katlayıp bizi zamanım, katlayıp bizi zamanım, katlayıp bizi zamanım. Ырысбай Абдыкадыров агабыз жөнүндө айтсак, ошу чын айтканда сөз жетпейт да. Чын айтканда ажайып киши эле. Ар тараптуу вице-сорон деп коет, ар тараптуу киши эле. Чын айтканда мен замандашы катары, эти сүймөнчү иниси катары дагы сыймыктанып айта аламын. Чын айтканда мунун таасири да күчтүү болду. Ошо мезгилде биз мисалга 65-жылы инишко тапшырганбыз да. Ошондо өзү студент экен дагы биринчи курсу бүткөн экен. Мен биринчи курска тапшырганда биздин экзаменге
мұғалім қатары мұғалімдердің арасында қатысып отырғанда экзамен алған. Ошонда мен мандалина ойнап элем, ырдабанан ошондо эң жакшы бааны алганмын. Ошондон бери мындай таанып калып, сүйүп, мындай жакшы мамиле болуп, замандашкаттар көп чайлашып, пайлашып дегендей мындай жакшы жүргөнбүз. Бул бар жогунан бар эле да, чын айтканда абдан. Анан обондордун бүткөндөн кийин дагы колдон келишинче пропагандалап неме кылдым. Пропагандалап өзүм дагы ошонун таасиринен ошо мезгилде жол болду. Токон Эшбаев, анан дагы Аскар көп немеде тарбияланып чыкты да. Ошонун негизинде биз дагы обон жаратып дегенде бир 80ден ашык обонум бар ушундай. Анан Эшбаевкан жөнүндө абдан айта берсе сөз түгөнбөйт. Кийин биз мынабу жана Султан Бурошев биздин Баткен, өзүм Баткенден келдим. Баткенден анан кийин Ырысбай Абдыкадыровдун клубун ачтык. 55 номер болуп бизде ачылды. Ошондон бери чын айтканда клубка мүчөлөрдү топтоп, ылдарын пропагандалап, неме кылып, жайылтып, кичеде ушу боюнча бир иш-чарага келип катышып, бүгүн сиздердин немеңиздерге чын тартылганыбыз себеби ушул болуп калды да. Ылдары дагы ушул турмушка байланыштуу ырлар да. Мен өзүм жөн турбайм, Ырысбек ырын жайылтамын. Чын айтканда бар ылдарын вариациясы менен ойноймун. Ошондой болсо дагы эч канбаймын да, угамын, ырдаймын, эс аламын да. Ырысбай агайдын "Сенин назик мээримиң" деген ырыны аткарып берейин мен. Aşık bolsam Boztorgoydun ününe, aşık bolsam men talanın gününe. Anda küçtün kasiyetin bulur senin, alıp gelgen appak taza sügüm. Alıp gelgen appak taza sügüm. Ay bulaktın ket alıbassam canınan, canımın kanıman. Anlayabilirim senin, ırgaylangan ısık su balına, ırgaylangan ısık su balına. Biz şu Ырысбай агайдын түрүү мезгилинде президент тосолганда кылып биз окуучуларыбыз менен биздин жетекчибиз Сабыржан Кыдыралиевич, Борошев Султан, Зулумбеков, Ырысбек, Жумабеков, Ырысбай агай болуп биз ушу поклонник болуп 93-жылы биз репетициядан баштаганбыз. 11 майда 94-жылы клуб ачылыш кылып, тирүүсүндө биз клубду ачканбыз. Мен ошо мезгилде ушу Ырысбай аканын кадырына жеткени болду, кадырына жетпегени болду. Учурда кандай кыйынчылыктарда жүрдү ошол агайыбыз. Кийин биз баладык, келип айтты, мен өлбөпмүн, кайрадан төрөлүпмүн деп сүйүнч сөздөрүн уктук. Анан ошентип биз 94-жылы 11 майда президент тосолганда тосуп алсак, биздин арабыздан Кудай кандайдыр ушум ажал келип, биздин арабыздан суруп алып кетти. Ырысбай аканы ошо 94-жылы 12 сентябрда биз ошо мөрзөсүнө барып коюп келдик. Ошондан кийин ошо мезгилде Түгөлбай Казаков Маданият министри эле клубтун фондусун ошо Жалал жергесине ачылсын деп колдоп 94-жылы ошо ноябрь айында биз 24-ноябрь күнү биз клубтун фондусун ачканбыз. Андан бери көп максаттарды койдук. Ол максат иштери иш жүзүнө ашты. Күндөрдүн биринде ушу үйдө отуруп ушу Тазагүл Закированын китебин окуп, жарымын окуп бүтө элем. Окуп эми
оқып несем Ырыспай деген шығармасын жазған екен. Үйладым аябай. Үйлап отырғаннан 10 жаздым ұшыға. Арбағына атап сөз ошоға тура келет екен. Ушу шығарманы елге тартуладым. Бетачар болып жатырмын мен. Құда қаласа мұндан ардағы бір тап шығармаларға мен дайым даяр жазышқа әрекет жасаймын. Бізді ел бағып келген, ел дағы да болса баға береді. Мына немеде курортта естерген тұрғыз отабыз дағы, бұл дағы оша мамлекеттен келді, құрылы отасы курортта. Ушыларға кімден алы жессе, кімден қолынан келсе жардамыңарды аябағыла. Урматтуу телегөрчүлөр, азыркы аткарыла турган чыгарма сөзү Тазагүл Закировага таандык, оны автор аткарып берет. Armanırı mahabattın ırları Jerge soğay baksın jamgırday Bolu bolenin oğa beri bağan Yürek çirkin Ezildi hocam kırday Bolu bolinin uğa beri Tanımağan Yürek çirkin ezildi boy Ezildi koy ırdan tögülgün Taşlarımızda taş kaylangan sezimday Zımarıqtay göz güleşpez ömürden Her sarayın bezep koygan gezilden Zımarıqtay göz güleşpez ömürden Her sarayın bezep koygan gezilden Эл ичи өнөркенчи, өнөрлүү эч качан өлбөйт деп элибизде эзелтен айтылып келинген. Чындыгында өнөрлүү инсандар дайыма бар болсун. Биз аларды дайыма сыйлап кана жүрөлү. Кийинки жумадан амандашканга чейин сак саламатта туруңуздар. Отурам көлдүн боюнда Ойлор көп менин оюмда Кумдан көп ойго чөктүрүп Кымбатым, кымбатым Жалгыз өзүңсүн Караймын көлдүн өйүзү Кыйынго сени көрүшүп Кумдан көп ойго чөктүргөн Кымбатым, кымбатым Жалгыз өзүңсүн Şireymin göldün kumları
тарқабай сенден құмарым, ашқышы сесін жүректен. Келсеңші, букет сынайын, ашқышы сесін жүректен. Келсеңші, букет сынайын.